Ассалому алейкум, урматтуу Кадамжай медианын көрөрмандары! Сиздерге ар дайым эле айтам го мен, пайдалуу, позитив, жакшы жаңылыктарды, жарнамаларды чыгарабыз деп. Биз азыр Кадамжай районундабыз. Кадамжай районунда айылдардын ичиндебиз. Мында бир Асанбай деген бир байдын үйүнө келдик. Бул жерде устакелерибиз өзгөндөн кетип. Ассалому алейкум, устакелер, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Жаңы технология өнүгүп жатат күндөн күнгө, заманбап бир технологиянын түрүн көргөзөбүз, үйдүн ичини шыбак кылуу боюнча, адашпасам, устаке. Дагы эмне жаңылыктар бар экенин бүт баардыгын азыр ушул жерде устакебиз менен чогуу сиздерге көргөзүп кетебиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8 926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8 915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Устаке, баштадык анда эмесе бир четтен. Булар, каптагылар эмне ошондо? Смесь тер булар Өзбекстандан чыгат. Өзбекстандан алып келебиз биз. Местный смесь тери дагы бар. Местный смесь тер бизге сал эме болбойт да, машинегечи. Качество кичине жогорураак, ошо мына ушундан иштетебиз биз. Бул ошондо грунтовка, шпаклевка? Шпаклевка. Адамга зыяндуулугу жокпу ичинде? Жок. Жашаган? Адамга зыяндуулугу жок. Пайдасы болот. Түшүндүм. Алдына карай жүрө беребиз. Бул жерде уже шыбаптырсыздар, э? Азыр шыбап бүттүк мына эки бетти. Мына аппаратыңыздар менен? Ушу аппарат менен. Эми устакебиз бир аз мага окшоп шакылдап сүйлөбөйт, бирок только жалаң гана ишти кылат, көрдүңүздөрбү? Ар ким өз ишин кылган жакшы да. Бүгүн устакемди кыстап жүрүп, бригадирди сөзгө тарттым мен, э? Бар болуңуз, ишиңиздерге ийгилик. Ошондо мына көрөйүнчү кана. А, бул нымы бар экен, жаңы эле, азыр эле шыбаптырсыздар, э? Жакшы, ошондо бул жерде мына ичкериде. Эң кызыгы бул жерде азыр, туугандар, сиздерге айта кетейин, баасы канчадан болот, ошону айтып кетиңизчи. Баасы минимальный эме 640, средний эмелер. Метр квадрат болот да ошондо? Метр квадратына. Ишти биринчи көргөзөлүчү, а че-то шум болуп калды. Жүрүңүз, иш менен тааныштырыңызчы. Мына бул жагында азыр шыбак, ушул жерде дагы ушинтип салынат экен. Ушул жөнүндө түшүндүрмө берип кетсеңиз бир аз. Бизге ушу эмеден, уста, үйдүн эгасынан суу менен эле эме болот да. Суу болсо дагы Суу эле. Лестница менен суу болсо. Калганы бүт өзүңүздөрдөн. Өзүңүздөр средство сын алып келесиздер, өзүңүздөр бүт чыгарасыздар. Ооба, средство деле өзүндө кошулуу да. Азыр ушуну салып коебуз, суу мына тээп берип, даяр кылып чыгарып берет. Ичкерини көрүң. Мына караңыздар, мына өтө сонун технологиянын өнүккөнлүгүн караңыздар, э? Мурда мынтип кол менен, ручной болсо, азыр Бак бүтө турган нерсе. Ушундай болушту болот экен, караңыздар. Мындай атайы эмелер коюлат экен да, мындай жанагы уровень дер, а бул болот. Маяк коебуз да, лазер менен маяк коебуз, андан кийин ушинтип тартып. Жакшы, так, жүрүңүз анда, тышкары чыга берели. А бул жерде шумда жакшы сүйлөшө албайт экенбиз. Мынау шум азыраак угулган мынау бөлмөгө кирип сүйлөшөт окшойбуз. Эми мынау ушул жака келели. Устаке, дагы бир жолу кайталап кетиңиз, жаңы түшүнбөй калдым. Бул метр квадраты ошондо 640 дедиңиз, э? Жок, бул средний баасы да, 690дон баштап 630га дейин. Дубалдын түздүгүгө, кыйшыктыгына карап туруп баа коюлат экен да. Биз маякты коебуз, анан чачып бүткөндөн кийин кайра маякты алып коебуз. Алып, маяктын ордун жамап, Ордун жамайсыздар. Кырабыз тегиздеп. Демек, мынау кайра чыгат экен да ошондо? Ооба, кайра чыгат булар. Жакшы. Ошондо мына ушундай бир бөлмөнү канча убакытта, мындай жакшы десеңиз, бир саатта бүтүрүп кеткенсиздер да? Ооба, мына ушул үйдү бүгүн баштадык да. Бүгүн баштадыңыз. Кечке бүтүп кетебиз. Бул азыр беш бөлмөлүү окшойт, э? Ооба, беш бөлмөлүү. Өтө сонун. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бир ушул үйгө бүгүн эртең менен устакебиз келиптир. Группада, бригадада беш адамсыздар, э? Алтообуз. Алтоосуздар. Бир күн кечке шыбап уже бүтүрүп коет экен. Ошондо дубал түз болсо, бунун эндүүлүгү 1 сантиметр чыгат, 1 сантиметр чыгып калат экен ошондо. Ооба, 1 сантиметр, кээ биркилери 2 сантиметр, үчкө дейри. Мына караңыздар, мына уже тегиз кылып шыбап коюптур. Үйдү жылуулугуну кармап бериши кандай анан муну? Үйдүн жылуулугуна өтө сонун. Жакшыбы? Азыр жылуу болот. Баардык эмелер ушунун үстүнөн, бул эми 80-90% даяр деген эме да. Мунун үстүнө сразу уже обойду тартып, обой кылса да болот, обой тартып, эме кылып кете берет да. Негизи, урматтуу көрүүчүлөр, комментарийге жаза кетиңиздер. Бул жөн эле ручной кылгандар деле азыр метр квадратын ошол 690, 700дөн шыбашса керек деп ойлойм, э, ушундайбы? Бунукун билбейт экенмин. Эми мылай шыбак, баягындай кум шыбактар 300дөн да. 300дөн, э? 350. Бул эми сиздер баягы аппарат менен иштегениңиздер үчүн. Биз аппарат менен иштегенибизге. Же смесиңиздер кымбатыраак келеби, эмне үчүн мынча алат? Смесь дагы кымбат келет да бизгечи. Өзбекстандан кымбатыраак келет да. Демек, дубал канчалык түз болсо, адамдарга ушунчалык арзаныраак баада болот экен да. Ооба. Түшүнүшүм боюнча. Ооба. Жакшы. Дагы айта кетиңиз, кандай дагы плюс жактары бар? Эмелерге караганда үйдүн эгасына эм экономураак да эми. Кечке уста багып жүрөмбү деген. Бир күндө бүтүрүп, туура, ошол жагын эске албаппыз. Мисалы, 5 күн бакса, алты устаны продуктасыга кетет, жатам, турам дейт. Эми жаткан турганы го мейли эми. Жакшы. Сиз эле үйүңүздү ушундай аппарат менен толтургансызбы, бүтүргөнсүзбү? Үйдү. От души эле мындай кол менен да тура эле. Кум шыбакты кыласыздар 300 сомдон. Анын үстүнөн кийин шпаклевканы тарттырат деңиз. Тарттырат. Жакшы. Бул мынау улай эмеде түшүп калбайбы я бул? Жок, биз суу себип туруп, анан эме кылабыз да. Азыр чаң жок да бунда. Чаң жок, а? Точно, точно кармайбы анан? Кармайт, кармайт. Мына турбайбы, мына ошондо чыкпайт да бул. Катып уже селейип, э? Тың болуп калат. Жакшы анда, устаке. Метр квадраты, дальше өзүм сүйлөп кое беремин. Бере бериң микрофонду, алып кое берели. Устаны деле боло берет. Устаны деле анча кыйнабайлы, мына үйдү бир катар көрсөтүп кетейин сиздерге. Түп түз экен, мына дубалдарын дагы түп түз кылып чыгарып коюптур. Бул жагы да мына сместер салынып жатат. Бул жагында болсо мына караңыздар. Толтуруп жатат мына, оздулдатып мына. Метр квадраты 600 эсебине 600 сомдон башталат экен да. Мына кулап толтуруп туруп, мына устакебиз мындай кылып түзөп коет экен. Шулап. Мынакей, караңыздар. Өтө сонун.